Бүгүн болсо биз өзгөчө темада маек курабыз. Сүйүү күчү деген тасманы эгер сиз көрө элек болсоңуз, анда алдыда бизде келген меймандарыбызга кызыктуу суроолорду узатсаңыз дал ушул билеттерди сиз утуп алышыңыз мүмкүн. Ал эми биз болсо меймандарыбыз менен тааныштыралы. Маданияттын мыкты кызматкери, Чыңгыз Айтматов атындагы алтын дипломдун ээси, ырчы, таланттуу айым, киноактриса Асема Токтобекова жана мыкты таланттуу киноактер Болотбек Тилек. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Таңкы маанайыңыздар кандай? Жакшы. Биздики дайыма эле жакшы. Сиздерди бүгүн студиябызда көрүп жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Алгач эле суроомду кинодон баштайын. Эмне үчүн дал ушул сүйүү күчү деген темада атты коюп ушундай тасма тарттыңыздар? Негизи башында кинонун аты Сүйүү күчү эмес болчу. Сценарий орусча жазылган соң аты Блаженная болчу. Блаженнаяны кыргызча которгондо бир аз оорураак келип, сөздөрү каршы курсу болуп, мындай ар бир нерсенин өзүнүн ногу менен, өзүнүн аты менен, кинонундагы аты мындай окулуктуу, анан общий маанини түшүндүрө турган, жеткиликтүү болсо жакшы болот да. Анан эмне үчүн деген суроого ошондой жооп берилет да. Анан ошол себептен биз кино тартып, негизи кинонун идеясынын ичиндеги сюжетти карап, сүйүү күчү деп койдум. Жакшы. Бул тасма жалпысынан канча убакта тартылып бүттү? Деги эле, мисалы үчүн кичинекей бир кыскача бир ролик тартканда эле абдан бир кыйынчылыктар жаралат да. Анан ушундай элге дагы жаккан, ушундай бир сонун тасма тартууга канча убакыт кетти, кандай кыйынчылыктар болду? Эми бизге кыйынчылык аябай эле болду. Бул жак чыргап эс алып жүрдү. Бирок ошентсе дагы бизден ушу суроону сураганда 2 ай десем эме деп айтат да. Ушунчалык бат элеби депчи. Анан жалпысынан сценарийди алып, антып-мынтып ошону айтат экен да, көрсөчү. Жалпысынан айтыңыз канча убакыт. Жалпысынан айтсам 1,5 жылда бүтүптүр да. Кинонун жазылышы, тартылып бүтүшү, даяр болуп чыгышы. Анан калган билбейм, кинонун ногу кандай болду. Айтсаңыз, бул тасмага тартылганда сизде кандай таасирлер калды, деги эле кандай өзгөчөлүктөр болду бул тасмага сизде тартылууда? Негизи баягы ойногон ролдоруңан биринчиси экинчисинен роль менен айырмаланып турат да. Кээ бирде окшош роль болуп калат. Анан мен башка ролдорума салыштырмалуу бир аз өзгөчөлүгү бар. Башка ролдордо мисалы үчүн окшош болуп эле кызга жигит кылып, же болбосо сүйгөндө жетпей калган балдардын ролун көп беришет да. А бул кинонун өзгөчөлүгү, ролум өзгөчө. Врачтын каарманын ойнодум. Мен үчүн өтө деле кыйынчылыкка туулган деле жок, эч кандай деле. Мен ойлойм, жеңил эле болду. Албетте, сөйөмкө учурунда кыйынчылыктар болуп атты, албетте, бирок мен үчүн эмес, башкалар үчүн, мисалы үчүн Асема айым өзү кинону тартып, режиссерлук кылып, анан өзү еще главный ролго тартылып, башка каарманды ойноп, анан түйшүк абдан көп болупту. Өзү айткандай, мен болсо жыргап эле барып келдим. Эч кандай деле кыйынчылык туудурбаган. Сиз врачтын ролун аткарып атасыз, анан мисалы үчүн ойлонуп кеткен жоксузбу? Кап ушундай врач болуп калсам болмок экен, актер болбойду. Баягы айтып коет эмеспи? Эгер бул кесипти тандап алсам, мен мурда мындай болмок. Мисалы үчүн Айбек Карымовдун кичинекей кезинде бир интервьюларын окуганда мынтип жазганым бар эле эсимде да. Мен эгер ырчы болбосом, өртө өчүргүч болмокмун деген. Мисалы үчүн мен деле актер болбосом, мен врач болмокмун чындыгында. Педиатр болмокмун. Мен ошол экил направление менен баратып туруп, анан эмнегедир бурулуп кеткем да. Кичине бир 2 кадам жетпей калгам ал кесипке. Анан чыгармачылыктын кыйынчылыгын, оор түйшүгүн тартып эме кылганда ойлоп калам, эми чыгармачылыкка кылбай эле анын бир ак халат кийип эле врач болсом болмок экен деп бир учурлар болгон ошондой. Анан көрсө врачтык кесипти кинодон деле роль аркылуу берип атышат. Демек ошончо сизге мындай оорчулук деле жараткан эмес? Оорчулук деле жараткан. Тескерисинче өзүм кайра жан дилим менен сүйүп ойнодум. Жакшы, айтсаңыздар, деги эле азыркы учурда сүйүүнүн күчү канчалык деңгээлде роль ойнойт? Эми ушул суроону сизге эле берейин. Сүйүүнүн күчү. Сиз сүйүүнүн күчү дегенде сиз жекеме-жеке адам, киши
эркек менен аялдын ортосунда сүйүүнү айтып атасыз да. А сүйүү ал ошол менен эле чектелип калбайт да. Сүйүү деген терең казып киргенде жерине болгон сүйүүсү бар, элине болгон сүйүүсү бар, балага болгон сүйүү, бир тууганга болгон сүйүү. Негизи адам бири-бирине адамгерчиликтүү мамиле кылып, пейили кенен болуп, бир мындай илгери мурун союз маалында ашар жасашчу эле да. Азыр ашарга акча менен келет да адам баласы, туурабы? Анан ошо акчадан да бийик турган сүйүү деген бар. Анан бири-бирине болгон сезимдер бар. Анан андан да жакыныраак келгенде аял менен кишинин ортосунда мамиле, сүйүү бар. Ушундай бир кенен нерсени айтат да. Анан сүйүү күчү десе эле жигит менен кыздын сүйүүсү эмес да. Ошол. А сиз үчүнчү, мисалы үчүн сүйүү күчү. Негизи бул тасмадан тышкарыда өзүңүздөрдүн жашооңузда ушундай нерселер болгонбу учурлар деги эле сүйүүнүн күчү менен бир нерсеге жетүү, сүйүүнүн күчүнүн артынан кубалаган? Жок. Балким келечекте болоттур, бирок мен азыркы өзүмдүн курагымда, азыркы өзүмдүн ушул күнгө чейин көрүп келген жашоомдо сүйүүнүн аркасынан түшүп калган күнүм болот экен. Мен азыр аны чындыгында түшүнө элек болсом керек. Мен ошол элек мага мен келгенде дагы бир чакырсаңар келип айтып берем. Келген бир отуруп. Мен ойлогом тескерисинче булуттар эми бойдук да, анан ошо сүйүү көп болсо керек, ашып ташып аткан болсо керек деп ойлосом. Бияк көрө элек экен да. Балким болот мырза. Баягы мындай да. Бизде мектепте окуп жүргөн кезде толук сүйүү деп койчу элек го. Ошондойлор болсо керек, майда барат, кичинекей мындай болгон сүйүүлөр, бирок мындай сиз айткандай, сиздин сурооңуздай чоң сүйүү боло элек да, чындыгында. Бул нерсеге эмнелер тоскоолдук болуп жатат? Балким ушул сиз баягы чыгармачылык менен көбүрөөк алектенип жатканга убакыт жок болуп жатабы жеке жашоого? Сүйүүгө эч качан эч нерсе тоскоол болбойт. Сүйүү деген ал адамдын жүрөгүндөгү сезим да. Азыр келип калышы мүмкүн. Ал бир аздан кийин келип калышы мүмкүн. Может, келип кеткен, аны көрбөй калгансың, байкабай калгансың. Ар кандай болуп калат да. Жакшы. Кимдин сүйүүсү ар башка экен. Асия айым, айтсаңыз, мисалы сиз бул тасмада өзүңүз дагы башкы ролду ойногонсоң, өзүңүз дагы режиссерлук кылганды, мисалы үчүн кантип жетишип, эки жакты тең алып кетип аттыңыз? Эми бул жерде сөзсүз кино жаатында эки режиссер болот да. Себеби режиссер биринчи режиссер, анан экинчи режиссер болот да. Экинчи режиссер баардык нерсени даярдап, өзүнүн убагында тыкылдап коюп, анан режиссер келип тартат да. Бул жерден эч деле мындай убакыт бөлүп анан жетишип деле эмес, болгону туура нукта КППны түзүп, кадимкидей мисалы азыркы кинолор кандай эс алат, анан кийин бүгүн келе кал же 2 сааттан келе кал, же анан дагы бир жума созулат, ушундай да съемочный процесстер. Же болбосо сухой паёк менен жегип туруп ачка калтырат адамды, мындай бир ушунчалык оор нукка түшөт да. А биз эгер чыныгы кинону сүйө турган адам болсо, КППны түзүп туруп, адам баласы жумушсуз калбагандай кылып, күнүгө жумушун бүтүрүп, ошол адамдын, ар бир адамдын маянасын төлөп, акчасын төлөп бүтүрүш керек да, чындыгында. Анан ал негизи эле даярдануу процессине кирет да. Анан мен тартылып атканда экинчи режиссерим карап жардам берип атты. Анан эч деле оорчулугу жок. Анан бияктагы актерлор, биздин актерлорду өзүм карап аттым да. Жардам берип аттым. Мындай кыл, тиндей кыл деп. Эми ар кандай болот да, мисалы, экинчи режиссер нерв болуп кетиши мүмкүн, чыдабай кетиши мүмкүн, мен уже иштей албайм депчи, кетиши мүмкүн. Анан ошондой учурда барып, актер менен иштеп, ошо актердук пластилин деп, ошо пластилинден ушундай бир чыгарганга аракет кыласың. Анан ошол экран покажет деген сөз бар, экрандан көрөт. Мисалы, актерлорду тандоодо көпчүлүк учурда тасмаларга баягы кастингдер жүрөт эмеспи? А сиздер кастинг жүргүзсүңөрбү же атайын баягы башынан эле өзүңүздөр тандап, бул ролго бул актер ылайыктуу экен деп ошондой жаатта анан кино тартылдыбы? Эми мындай да, биздин кино, биздин Кыргызстан Голливуд эмес. Голливуддагыдай кастинг кылып, же болбосо азыр кастинг эле кастинг деп жарыялап атат. Бул рекламанын бир түрү да. Мен будан тартынбайм, ачык эле айтам, бул рекламанын бир түрү. Адам баласы тартып аткан баласы уже билет да кимди тартат.
алдын ала билет, алдын ала баарын билген үчүн баягы пиар жаатында ошол кастинг деп коет да. Эгер бизде аз момдай профессионалдуу, момдай бир чыныгы актер болуп, адамдын жүрөгүнөн кетпей, ошол образда сакталып, ошондой актриса, актерлор аз да. Ошон үчүн Болотту аябай эзип атабыз. Тарталы деп дагы ага Болоттон бир дагы көрө турган нерсе алдыда да. Анткени келбет бар дегендей. Анан эми болгон бир эле нерсе болуп калды да биздин кинодо. Башкы каарманды тандаганбыз да. Алдын ала. Анан ал башкы каарманда менде күнөө экен, мен ал адамдын жылдыз экенин билбей калыптырмын. Келгенде эле ошо мен момча клипке тартылгам, анан мен ал эле бул эле мен деген ушундаймын, мынча кино тартылган нерсе, мен аны действительно көрбөптүрмүн да ал баланчы. Анан мага ошентип айтып атканда эле ошо группадагы биздин өзүбүздүн худсовет эле Айсема, бул сага азыр ушундай болуп атат, баргандан башыңа минип алат деди да. Анан мен хорошо деп анда буга замена тапкыла, бир күн калды, эртең кетебиз деп атканда Болот менен Уланды чакырышты. Анан негизи башкы каарманга чакырышкан да. Болот экөөнү биз тандай албай анан тиги Америкадан окуп келген, момдай бир өзүнчө эле брутальный, өзүнчө эле бир момдай бир эч момдай шаардыктар, айылдыктардын нугуна түшө албагандай бир эркек керек болчу да. Анан ошол баланы тандашты, анын досу кылып туруп Болотту тандашты. Анан ойлойм, худсовет деле туура тандайт болсо керек депчи. Ошо көрсө Болоттун дагы таланттары көп экен, билбеген нерселер бар экен. Сиздин кулуңузга толгудай ролдорду аткарып бериштиби актерлор? Эми мен өзүмдүн актерлорумду кантип жамандайм. Албетте бул чын бойлуу жанында отурса. Жанында жок болсо айтмакмын болгону эми мындай да. Жакшы кино болуптур десе, ой биз тартканбыз дейт да. Анан жаман кино болсо Айсема тарткан дейт да. Ошон үчүн баягы кандай күнү болбогон чакта дагы менин ошо киномдун артында көп адам бар. Менин эле салымым эмес, бул бүткүл ошол жакта аткарган адамдардын салымы бар да. Ошон үчүн кино чыгып атат. Ошон үчүн алардын арты менен менин атым чыгып атат да. Анан мен ыраазычылык эле айтам, анткени жакшы күндөр өттү, эстей турган күндөр бар, уже тарыхта калган сүрөттөр бар. Муну кийин биздин келечектеги адамдарыбыз чыгарат болсо керек деп ишеничтейм. Жакшы, тасма тартууда сиздерге өнүктөш болуп көмөк көрсөткөн кайсыл жактар көмөк көрсөттү? Эми кино буга чейин деле тартып келгенбиз, тартып келатабыз. Алданып калган киномду деле кайрадан сериал кылып тартып аткандан мен тартылып калган да учурларымда таң калыштуу нерселер болот экен да жашоодочу. Эми мындай да, спонсорду издеп атып мен өзүм чарчадым. Айткандачы. Мени уже көргөндө эле качат болсо керек деп ойлойм да. Анткени баары эле мен өзүм дагы момдай бир можеримде бир ушунчалык бир намыс турат да. Мен эч качан суранган эмесмин, сураган да эмесмин, суранбайм дагы да. Адам баласы жакшылык кылса, бир нерсе үчүн жасабасын. Анткени мындай жан дүйнөсүнөн берилип жасасын да. Анткени ал жакшылык унутулбайт. Менин тараптанчы. Анан жакшылык жасаган адамдар көп. Ошол эле тартылган айылда тартсак, айылдагылар жардам берет. Айылдын жөнөкөй карапайымы жардам берет. Ошол эле СМИ аркылуу биз аябай көп жардам көрөбүз. Мага жок дебей бекер жардам берип аткан канча СМИ бар, канча ошо сайт бар. Ошо убакыттын эмесине байланыштуу мен ошолорго терең ыраазычылыгымды айтам. Меймандарыбызды эскертип кетейин, бизге кайрадан кошулган телегөрүүчүлөргө киноактер Болотбек Тилек жана киноактриса Асема Токтобекова бүгүн бизде мейманда. Биз болсо сүйүү күчү тасмасы тууралуу сөз кылып жатабыз. Эгер сиздердин да сурооңуздар болсо узатсаңыздар болот. Ал эми биз болсо маегибизди улантабыз. Болотбек мырза, айтсаңыз, мисалы кино тасмасы абдан көптөгөн жерлерде тартылды дегенде, анан кайсыл жактарга барып тартылып келдиңиздер, ошол жөнүндө тагыраак айтып берсеңиз. Бул кино
Кара Балтада Панфилов районунда Кумарык деген айылда тартылды. Бул Кумарык барыңыздарга белгилүү болгондой эле Асем айымдын туулуп өскөн, кимдик кан тамган жери. Ошол айылдан тарттык. Эч жака чыккан жокпуз. Машинага актерлордун баарын жүктөп алып, команданын баарын жүктөп алып, Асем айым өзүнүн айылына алып барды бизди. Ошол жакта жаттык, ошол жакта жашадык. Чындыгында абдан жакшы айыл экен. Кинодон өзүңөр көрсөңөр деле буюрса, жакшы жерлерин көрөсүңөр. Мага чындыгында жакты. Толуп турган убагында бардык. Ошол айылдан кино толугу менен тартылды. Эч кандай шаарда, башка жакта съемка болгон жок. Бир гана айылда эле болду съемка. Ошо мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, мени ошо чоң бийликте отурган адамдар көрүп калса, ошо суранып кетет элем да, ошо Кумарык айылына өзгөчө бир көңүл буруп койсун. Баягы суу тараптан, мустак суу аябай проблемалуу да. Ошо мустак суу эмнегедир ошо водоканал ар дайым ошо менен күрөшүп келишет, бирок өмүр бою күрөшүп келишет да. Ошол нерсени чечип берип койсо жакшы болот эле. Ошол айылдын дагы чындыгында азыр айтса эстеп кеттим, эме 3 айыл жакын экен. 3 айыл жакын турат экен, кошун жап жакын эле турушат, бирок 3 айыл бөлүнүп турат кайдымгидей. Анан мындай экен. Бир айылда суу бар экен. Бир айылда мектеп бар экен. Анан бир айылда элге керектүү нерсе бар экен. Анан 3 айыл мындай экен да, бири-бирине муктаж экен. Эки айыл бир айылга сууга барат, ошол эле эки айыл бир айылга мектепке барат, ошол эле эки айыл кайра бир айылга балким шаарга кеткенге же ушундай бир транспортко ушундайга келишет. 3 айыл бири-бирине абдан муктаж экен да. Мен ушуга көрүп абдан таң калдым чындыгында. Жакшы, азыр бул жакта суроолор келип жаткан экен. Биздин WhatsApp каналыбызга окуп өтөйүн. Сүйүү күчү деген кинону качан телевизордон көрсөтөт дейт. Телевизордон мен анысын айта албайм, бирок договор боюнча биз дагы бир жыл ошо кинотеатрларда коебуз да. Негизи мен ушул таң кала берем да. Баягы буга чейин көп эле кино тасмаларга тартылып, анан көптөгөн адамдар сурайт деме депчи, интернетке качан чыгат, YouTubeга качан чыгат дей берет да. Ал кино дегенде өзүнүн кетирген расходун актап, элдин астына тартуулап, болгон жерге чейин сиңип, элге көрсөткөндөн кийин анан чыгат да. Ам ошо элдерге ойлой берем да, мисалы үчүн 150 сом эң кымбат, бизде кыргыз кинонун баасы 150 сом. 150 сом акча аябай чоң көрүнөт окшойт бизге. Чындыгындачы. 1,5 миң сомго билет сатып алып аткандайчы. Мен ойлодум да, биз могу премьерада биринчи жолу экрандан көрдүм да. Негизи бул киного өзүм башпагып мындай кинону баатыраак өтүп кетсе экен деп премьерадан аябай сурандым да, Кудайданчы. Ушунчалык переживать этип баатыраак көрүп өтүп кетсе экен деп атсам, ошо экрандан биринчи жолу көрүп бир башкача бир эме болдум да, эмоция алдым да. Башкача өзүмдү өзүм көрүп аткандай эмес. Ошо бир чыныгы кино көрүп, момундай бир акта да бир звуктар башкача болот экен, экранда башкача көрсөтөт экен. Чыныгы кинонун мындай атмосферасы бар да. Анан телевизордон көрүп эмне кыласыздар, компьютерден көрүп эмне кыласыздар дейм да. Барып кинотеатрларга баргыла, сүйгөнүңөрдү алгыла, балдарыңарды, апа, ата энеңерди алгыла. Бул өтө пайдалуу нерсе. Биз кинодо дагы азыр баягы ар кандай да ар бир сменин өзүнүн нугу бар, өзүнүн темасы бар. Ошого жараша мен бир кино тартам +18ден жогору деген сөз. +18ден кино тартат экен деген сөз эле реклама болуп атат азырчы. Ошого байланыштуу баягы уят кино тартып атыптыр, анан мынтип. Жок, бул бардык жашка ылайыктуу кино да. Бир барып көрсөңөр анан түшүнөсүздөр мени. Жакшы, дагы суроолор келип жатат, окуп өтөйүн. Болот, сизге суроом, тартылган тасмалардын эсиңизде калган, эстегенде жүзүңүзгө жылмайуу тартуулаган жерин айтып бериңизчи дейт. Алгачкы тартылган тасмалар же эсиңизде калганын сурап жаткан экен. Эми тасмалардын баары эле өзүңдүн балаңдай да, өзүңдүн ишиң болгондон кийин. Анан уялган тасмам бар, Салам Бишкектен уяла берем да сих пор эле. Ошол экин ойноп эле койсом болмок деп. Бирок азыр айтканым мен уже тартылып калдым, бирок Салам Бишкек көптөгөн ийгиликтерди алып келди мага. Анан экинчи часть биринчиси. Жакшы дагы жаман да комментарийлерди укканда жылмайып калам кээде. Асема өзүңүздүн өмүр баягыңызды айтып бериңизчи деп суранган экен.
Менин өмүр баяным, мен өзүм Бишкекте төрөлгөм. Атам ошо Кумарык айылынан болот, Панфилов районунан, Чүйлүк. Апам болсо Таластан болот, Таластын кызы. Ошондой эмне мындай эме бар деп коем да, уверен. Таластын жейини болгом. 476 менен аяктаган абонент Асема, сага ийгилик, мекенибиздин эң күчтүү актрисаларынын бирисиң, чындыгында күчтүүсүң Азамат дейт. Чоң рахмат. Саламатсыңарбы, Асема, айым бир шеңгел жандуу үн менен ырдайбайсызбы дейт. Бул сизге Шеңгел. Салам сиздерге Тажикстандан, салам дейт. Тажикстандан да көргөн. Тажикстанда көрөт экенбиз дейт. Тажикстанда кыргыздар болсо керек да. Силерге да салам. Эми баягы эме деп коет эмеспи? Биз ар бир эле эфирге барганда ошону суранышат. Жандуу үн менен ырдап бериңизчи. Жандуу үн менен буюрса концертимде ырдап берем. Азыркы учурда баягы актанып атат деп эле мен ырдай берчү элем да. Анан азыркы учурда чын эле даяр эмесмин. Ошо Түшүнүп атам. Мен да эфирге чакырып алган актёрсун, актёрлук чеберчилигиңизди көрсөтүп бербейсизби десе эле монолог деп айтып берип жыгапчы. Бизде негизи ошондой да, анан эми эл башкача түшүнбөсүн деп ырдай берчү элем да. Бирок мага ыңгайсыз келет да. Ошон үчүн туура түшүнөсүздөр деп ишенем. Анан буюрса даярдыктар күчтүү. Келбет жагынан дагы, баардык жагынан ошон үчүн туура түшүнөт деп ойлойм да. Биринчи жолу ушинтип азыр отказ берип атам. Анткени ар кандай болот да учурларчы. Ар ким ар кандай ойлонот. Анан ошон үчүн азыр тилекке каршы даяр эмесмин. Жакшы, Болотбек мырза, Асема айым, сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Убактыбыз да соңуна келип барат. Таң эрте келип бизге жагымдуу маек куруп бергениңиздер үчүн ичиңиздерге ийгилик, ар дайым ийгиликтерди жарата бериңиздер. Сизге да чоң рахмат. Силерге да чындыгында чоң рахмат. Чакырып, конок кылып, биз менен маек куруп, эл менен түз байланышка чыгарганыңарга, ишиңерге ийгилик. Көрөрмандарыңар көбөйө берсин, ар дайым буюрса. Жакшы күндөрдө ушинтип жүз карашып отурабыз. Рахмат чоң. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде мейманда таланттуу ырчы айым Асема Токтобекова жана таланттуу ырчы актер, киноактер Болотбек